Мен сиздерге бир мына бурчек жана терезенин четине каптай турган наличниктер жөнүндө айта кетсем, мына үйдүн бурчегине каптай турган, бул узуну 60 сантиметрден болот, ширинасы 33-34 сантиметр болот. Ушуларды үйдү каптаган кезде мынабу облицовочный кирпичти до конца каптайсыз дагы, бул облицовочный кирпичти каптап бүткөндөн кийин сыртынан капталат, чтобы бул бияка чыгып туруш керек вид болупчу. Анан ошондой эле мына үйдүн терезенин четиндеги наличниктер дагы ошондой болот, 60 сантиметрден болот. Улап улап кете бересиз. Мынау облицовочный кирпич основной панелди каптап бүткөндөн кийин сыртынан капталат. Мынау жерине кыркылган жерлери дагы көрүнбөй калат ошондо. Эгер биз менен байланышам десеңиз, экрандагы номерлерге звондаңыз. Кантем.